Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга Россиядан келген ушул өспүрүм чыгат экен, 2 жашта экен, Ростовдон келген экен, достор. Азыр келгени жакында эле келиптир, достор, бир жума өттү дейт, 2 жума болоюн деп калыптыр. Өтө чоң өспүрүм экен кунан, бою аябай бийик дейт, 1,63кө, достор, бою жооп экен. 1,63кө, достор, ченеп алып кете берет кезиңер. Кашкасын көргүлө, узун кашка, бурул экен, аламан улак, аламан улактын атолгудай, өтө бакубат жылкы экен. Арка жактарынан көрсөтөйүн, соору жагын карагыла. Көкүрөктүн кеңдигин карагыла, достор, өтө кенен экен көкүрөк. Жаныбар, туяктар тике туяк экен, буту колу таптаза, төрт казыгы тең таза. Бастыңчы нарыраак. Жанарбек эке, минге боло элекпи? Бир жолу минилдиби? Бул базар жолунда эле жакшы билбейт экен, э? Жок, жүргөндө эле, жакшы жүргөнгө деле ошондой. Койду келди эле базып аттары бери. Адрес, достор, Бишкекте, Степное деген айылда турат бул өспүрүм. Жанарбек эке, мунун баасы канча? 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар. 290 000 сом болот, э? Кем болобу? Кем бар, доставка кылды. Доставкалар бар экен, достор. Кем болот экен буюрса. 3,5 миң доллар, сомго 290 000 болот экен.